Саламатсыңар кымбаттуу окуучулар. Силер менен Нарын шаарындагы Эсенгул Ибраев атындагы орто мектебинин мугалими Тыныстанова Айжан Сүйүндүковна. Бүгүнкү класстык сааттын темасы Алып агартуучу Кусейин Карасаевке 120 жыл. Бүгүнкү сабактын максаты Кусейин Карасаевдин өмүрү чыгармачылыгы жана анын илимий эмгектери жөнүндө маалымат аласыңар. Эне тилиңерди сүйүүгө Кусейин Карасаевдин эмгектерин баалоого, сыйлоого тарбияланасыңар. Китеп окууга шыктанасыңар. Кылым жашаган окумуштуу Кусейин Карасаев 1901 жылы Ысык Көл облусунун Түп районуна караштуу Кеңсуу деген айылда төрөлгөн. Калеми кайраттуу, акылы күзгүдөй тунук, акылман карыянын басып өткөн ары татаал, ары катаал, бирок ардактуу жолу ар кимди кызыктырбай койбойт. Кусейин Карасаев 7 жашына чейин чоң атасы Калыбек ажынын колунда өскөн экен. 8 жашынан баштап Султан Аалы Түмөнбай уулунан окуп, өзү айткандай актан караны тааныган. 1914-1916 жылдары Караколдогу орус түзем мектебинен окуйт. Тили карак, зирек бала, Пушкиндин ырларын жаттайт. Көзү ачылат. Орус илим булагынан суу ичет. 1916 жылдагы Аалама түркүндө эл менен бирге текесте болот. Кыргыз кыямат күнгө туш болуп, өлгөнү өлүп, тирүүсү малдан ажырайт, тентип тербейт. Ал оор мезгил кыргыз элинин жүрөгүнө кылымдарга кеткис дарт болуп калды. Кайгыга кабылган кайран элдин турмушу кара туман, караңгы түндө калган. Мусапырлык өкүм сүргөн, жаш Кусейин жан сактоонун айынан малай болуп кой кайтарган. Падыша тактан кулады деген кабарды укканда эл агылып, ата мекенин көздөй жөнөгөн. Кусейин Карасаев текес жергесинде көптөгөн азап тузокту башынан өткөрүп, 1921 жылы мекенине кайтып келет. Ал кезде эл текши сабатсыз эле. 1923-24 жылдары Кең Сууда Селлеревком болуп иштеп, коом турмушуна аралашат, элге таанылат. 1923 жылы Селлеревкомду таштап, Ташкенге барып, Кыргыз-Казак таалим-тарбия институтуна кирип окуп калат. 1924 жылы кыргыз эли өзүнчө облус болуп бөлүнөт. Ошол жылы кыргыздын туңгуч гезити Эркин тоону чыгаруучулардын тобуна кирген. Ошондо эле кыргыз орфографиясын бул кишиге жүктөгөн. Ошол боюнча кыргыз орфографиясынын жүгүн өмүр акырына чейин аркалап келди. 1924 жылы араб графикасынын негизинде кыргыз алфавитин түзүүгө катышкан. Ал эми 1927 жылы Касым Тыныстанов менен бирге латын тамгасынын негизиндеги жаңы алфавиттин долбоорун түзүп, Самаркандтагы кеңешмеге катышкан. Натыйжада сабат ачкыч алипени Ишеналы Арабаев менен бирдикте жаңы латын алфавитинин негизинде жаңылык аттуу окуу китебин жазып, 1928 жылы басмадан чыгарган. Бул алипе китеби кыргыз эли латын тамгасын кабыл алган кезде жаңы тамга менен биринчи басылып чыккан окуу куралы болуп, сабатсыздыкты жоюуга зор кызмат кылган. Кусейин Карасаев кыргыз орфографиясынын, лексикасынын өнүгүшүнө зор салым кошкон окумуштуу. Кусейин Карасаевдин терминдер сөздүгү, орусча кыргызча сөздүк, орфографиялык сөздүк, түгөйлүү сөздөр, өздөштүрүлгөн сөздөр жана башка илимий эмгектердин автору. Накыл сөздөр, өздөштүрүлгөн сөздөр, камуснаме жана башка китептери колдон түшкүс эмгектер. Накыл сөздөрдү окуган залкар жазуучу Түгөлбай Сыдыкбеков ушул жашка келгичекти эне тилди мыкты билген жазуучу атанып туруп, бир кыйла сөздөрдүн туюнтмасын жеткире билбегендигиме, кай бирин үстүртөн калпыз туюнуп жүргөнүмө өзүм уялдым деп эскерет. Балдар, Кусейин Карасаевдин Накыл сөздөр китеби менен силерди тааныштыра кетейин. Бул китепте элибизде айтылып жүргөн макал лакаптардын эмнеден улам айтылып калгандыгы жөнүндө түшүндүрмө берилет. Андай эмесе кээ бир лакаптардын чечмеленишине силер менен бирдикте көңүл бөлөлү. Сары өзөн чүй дегенде айтылуу
чүйөрөнүн биз көз алдыбызга элестетебиз. Эмнеден улам ушул сары өзөн чүй деп аталып калган экен? Анда эмесе Хусейн атабыздын накыл сөздөр деген китебинен издеп көрөлү. Сары өзөн чүй кыргыз элинин чүй өзөнүнүн аккан жеринин аты. Малга, дыйканчылыкка жайылуу берекеси ташыган жай. Эмне үчүн сары өзөн? Чүйдүн айланасы сары эмес эле жайкалган жашыл ыраң. Эмесе сары түс эмес. Ал фарсы тилиндеги сар, чоң, кең деген сөздөн. Төөнүн куйругу жерге тийгенде макал иш жүзүнө ашпай турган иш же убада дегенди билдирет. Чындыгында да төөнүн куйругу жерге жетпейт. Ал абдан кыска болот. Ал тургай төө чөккөндө да куйругу жерге тийип жаратпайт. Төөнүн куйругунун кыскалыгы, анын жерге жетпегендиги ар бир берилген убада иш жүзүнө ашпагандыгы менен сыпатталып калган. Сырын албагандын сыртына чыкпа деген макал бар. Мунун мааниси байкап сүйлөш, кагуу жеп калышы мүмкүн дегенди билдирет. Жогорку макалдын ичинен ат деген сөз түшүп калган. Сырын билбеген аттын артына, сыртына басып барба, тээп жибериши мүмкүн. Ошентип макал көп убакта кыскарып, бирок маанисин сактап калган. Хусейн Карасаев өзүнүн өмүрлүк жолдошу Айша апа менен 3 кызды тарбиялап өстүрдү. Үй бүлө жагынан бактылуу адаммын. Өмүрлүк жолдошум, илимий жагынан эмгектешим Айша кыргыз тилинин стенографиясынын илимий негизин иштеп чыгып, 45 басма табак көлөмүндө эмгегин басмадан чыгарды. Улуу кызым Люся музыкалык мектепте ийгиликтүү иштеп жатат. Жогорку маалыматтуу. Ортоңку кызым Галя химия илимдеринин кандидаты. Республикада эмгек сиңирген рационализатор. Ош пийде ийгиликтүү иштеп, азыр пенсияда. Кичи кызым Алтынай илимдин доктору, КМУ'да иштеп жатат деп, өзүнүн үй бүлөсү жөнүндө тобо кылып, топук кылып айткан интервьюсу бар экен. Балдар, бүгүнкү сабакты бышыктоо максатында силерге суроо. Хусейн Карасаев качан кайда туулган? Балалык кези кандай өткөн? Кайсы тарыхый инсандар менен иштешкен? Кандай илимий эмгектери бар? Сабагыбызды Хусейн атабыздын өмүрлүк жары Айша апанын кеңеши менен жыйынтыктасак. Замандаштар учурунда Айша ападан сурап турдай. Ушул аксакалды кылым жашаттыңыз. Түзгө чыгардыңыз. Бай мунун сыры эмнеде? Багуусу жакшы деп сөз бар эмеспи? Ама ошондо Айша апа айтып атпайбы? 3 сыры бар деп. Мен ошондо бул жерде угармандар уксунчу, көрөрмандар окуп берет, окуй берейин. Окуп бериңиз. Атаңызды кантип түзгө чыгардыңыз? 70 жылдык турмуштук тажрыйбабыз көрсөткөндөй анын 3 сыры бар дейт. Биринчиден үй бүлөнүн ынтымагында экөө тең бирин бири сыйлап, урматтап, аяп, макулдашып иш жасап, бирин бири ренжитпей турмуш кечириши керек. Карачы кандай сөздөр? Биринчиси. Экинчи сыры ар бир кишинин өзүнүн жүрүм турумунан өзүн жакшы кармап, дайыма боюн таза тутуп, дене тарбиясын жасап, сапаттуу тамак ичип, ден соолугун сактоодо дейт. Үчүнчүдөй, тынымсыз иш аракет. Сүйгөн начиялуу ишинин артынан түшүп, кызыгып иштесең, дениң да сак, ишиң да бүтөт, көздөгөн максатыңа да жетесиң, журт алдында жүзүң да жарык болот. Курсагын да тоет, жаман иштен алыс болосун. Караңызчы, мына жакшы, мына бүгүн жаштарга жакшынакай сенин тилиң менен айткан рецепт. Эң жөнөкөй, эң жөнөкөй. Мына жаштар жөнөкөй, бирок чындык, чындык, реалдуулук. Шуну жаштар эске алып койсо деген бир ишенич. Ал эми бул кишинин адамдык, инсандык, даанышмандык, көрөгөчтүк, уялык баалыктары менен бул китептерде чачылып жатат. Ооба. Аны урматтуу телекөрүүчүлөр, алып окугула, үйрөнгүлө, өздөштүргүлө. Бул сыяктуу касиеттүү кишинин ар бир сөзү бизге бал. Ооба. Тунук булак.